Assalamu aleykum musulman emес адам үй курушунун алдынан кой сойду. Жанында мусулман ичинен Аллаху акбар деп туруптур. Анан эти адал болобу? Жок, адал болбойт. Эти адал болбойт туугандар. Эти адал болбойт. Союп аткан киши кимдин колунда бычак, ошол бисмилlah Аллаху акбар десин. Эми карап туруңуз. Жүрөгүндө мусулман эмес, башка динде, бирок досуңуз, бисмилlah Аллаху акбар деп сой, бисмилlah Аллаху акбар, адал болбойт ал. Бул жүрөктө жөн тил менен айтып коюунан ал боло бербейт ал. Эттин маселеси өтө этияттуу кылыш керек. Мисалы, бирөө келип айтты. Бир от параспы, бут параспы, атеистпи ким болсо дагы, ушул муздады деди. Ушу сойгон. Экинчи жок, буну мусулман муздады деп. Бир эле койдун этинде эки сөз болуп калды. Ушуну мусулман муздадыбы же мусулман эмес муздадыбы депчи. Түшүндүңбү? Эки сөз болуп калды. Биздин шариаттагы алтын эреже боюнча ушул этти жесе болбойт. Түшүндүңбү? Бул жактан бир жагы адал менен арам экөө келип калганда, арамга үстөмдүүлүк берилет да ташталат ал. Экөө тең келип калганда. Түшүндүңбү?